Çegara kargaşasında jabırkagandardı koldoo 19 milyon somluk nasiya geçildi. Soğuşkerlerge jasalma pasport dayardoogo kömöktöşkön террордук топтун мүчөсү кармалды. Кыргызстанда алгачкы жолу самбо боюнча дүйнө чемпионаты старт алды. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күндөрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Коммерциялык банктар жана финансы-кредиттик уюмдар Кыргыз-Тажик чегара жаңжалында жабыркаган ишкерлердин 19 миллион сомго бааланган 274 насыясын кечти. Бул тууралуу Улуттук банкта маалымдады. Буга чейин башкы банктын Баткен облусу боюнча өкүлү Акмал Разаков жабыр тарткандардын насыясын төлөөгө жеңилдиктер берилерин билдирген. Улуттук банктын маалыматы боюнча 2022 жылдын 3 октябрына карата каржы уюмдарына 433 карыз алуучу кайрылган. Алардын ичинен 19 миллион 75 миң сомдук 274 кредит жоюлуп, 122 насыя реструктуризацияланган. Учурда финансы-кредиттик уюмдар жабыркаган карыз алуучулардан түшкөн бардык арыздарды карап, банк мыйзамдарына ылайык тиешелүү чараларды көрүшөт. Түштүк аймагына иш сапары менен барган Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев бүгүн эл менен жолугушууларын Аксы аймагында жыйынтыктады. Буга чейин ал Баткен облусундагы чегара жаңжалында жабыркаган аймактагы курулуштардын жүрүшү менен таанышып, кечээ Ош облусунун Алай районундагы бир катар объектилерге барган. Бүгүн Жалал Абад облусунун Аксы районунда уланган иш сапарынын алкагында курулушу жүрүп жаткан мектептер менен таанышты. Парламент төрагасынын аймактардагы жолугушуулары кийинки материалда сөз болот. Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев бүгүн Аксы районундагы Мукура айылында салынып жаткан мектептин курулуш иштери менен таанышты. Буга чейин мектеп авариялык абалда экени аныкталып, жаңы имарат курууга мамлекеттин бюджетинен 72 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн. План боюнча 225 окуучуга ылайыкталган мектеп кийинки жылы ишке берилиши керек. Мындан улам төрага мектептин сапатына өзгөчө көңүл буруп, тийиштүү иштерди убагында бүтүрүүнү талап кылды. Ушундай эле курулуш иштери райондогу Чат, Дардак Төбө айылдарында да жүрүүдө. Чат айылындагы спорт залын куруу 2018 жылы башталып аягына чыкпай калган. Ага ылайык бул иште Нурланбек Шакиев өз көзөмөлүн алып, курулуш иштери быйыл кайра жанданды. Иш сапардын алкагында төрага жергиликтүү эл менен жолугуп, республикада жасалып жаткан айрым иштер боюнча маалымат берди. Анын ичинде көмүскө экономиканы азайтуу, коррупциялык көрүнүштөргө бөгөт коюунун негизинде быйыл өлкө экономикасы 7.5% өскөнүн, айрык социалдык маселелерди куруу иштери жигердүү жүрүп жатканын белгиледи. Жолугушууда эл тарабынан айылдагы ички жолдорду жаңылоо, таза суу маселеси көтөрүлдү. Төрага өз сөзүндө айтылган маселелер менен тааныш экенин, алардын чечилишин көзөмөлгө аларын убадалап, таза суу менен камсыздоо, электр мамычаларын орнотуу багытындагы долбоорлор кийинки жылы башталарын билдирди. Кыргызстан боюнча бүгүнкү күндө 78 мектеп курулду. Быйылкы жылда анын 17-си Бишкекте бир жылда курулду. Мына ошонун бардыгы эмнеден кабарат? Бул деген ошо биздин экономикада өсүш болуп атканын, бул каяктан чыкты бул акчалардын бар. Булардын бардыгы ошол мурда көлөкөдө жаткан көмүскө экономиканы көтөрдүк, алып чыктык, салыктардын түшүүсү жогорулады, жемкорлук менен күрөшүү аябай күчөдү. Аракетин жасап атат аткаруу бийлиги, биз парламент колдоп зарыл мыйзамдарды өз убагында кабыл алып берип атабыз. Ушул экономиканын өсүшүнө өөлгө түзө турган мыйзамдарды ыкчам кабыл алып берип атабыз. Бүт шарттарды түзүп берип атабыз. Ошону менен катар биз дагы ошо парламент деген бул көзөмөлдөөчү орган, текшерүүчү орган, ошо мыйзамдар кандай аткарылып атат, парламент чыгарган чечимдер кандай аткарылып атат, токтомдор кандай аткаруу бийлигинен сурап, өз убагында талап кылып атабыз биз дагы.
Аймактагы инфратүзүмдү жакшыртуу максатында таш көмүр кызылжар тилкесинин 10 чакырымы оңдолуп, анын 9 чакырымы аяктап калды. Төрага түштөн кийин Кербен таш көмүр автоунаа жолунун оңдоп түзөө иштери менен таанышты. Бул унаа жолу калктын социалдык экономикалык маселелерин чечүүдө маанилүү болгондуктан, мамлекет тарабынан бул жолду курууга өзгөчө көңүл буруларын белгиледи. Муну менен катар жолдун сапатына көңүл буруп, пландалган жолдун курулушун убагында бүткөрүүгө чакырды. Быйыл кызылда өзүңүздөргө маалым болгондой, таш көмүр кызылжар 12 жолунда 10 км асфальт төшөө иштери кирген. Бүгүнкү күндө 9 км аяктоо иштери жүрүп атат. Андан сырткары Аксы районунда Кара жыгач сыны дегенде 2 км бүттү. Таш көмүр Кербен таш көмүр жолунда 2 км 300 метр басылды асфальт. Кербен уч коргон кес деген жолубузда 4 км асфальт басылды. Жалпысынан жакшы иштер болду. Белгилей кетсек, буга чейин жергиликтүү калк аталган жолдун начарлыгынан улам ыңгайсыздык жаралып келгенин айтып, жолдун оңдолуп жатышына түздөн-түз көмөк көрсөткөн жогорку кеңештин төрагасына ыраазычылыктарын билдиришти. Иш сапардын жүрүшүндө спикер мындан сырткары бир катар социалдык маселелер менен жеринен таанышты. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, New TV. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Самаркандтагы Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө өлкөлөрдүн башчыларынын саммитинин аягында залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовко түрк тилдүү элдин биримдигине кошкон салымы үчүн Алишер Наваи атындагы эл аралык сыйлыкты ыйгарды. Бул тууралуу Өзбекстандын президентинин маалымат кызматы жазды. Аталган сыйлык быйыл Өзбекстан президентинин демилгеси менен негизделгени маалым болду. Улуу жазуучу, гуманист, коомдук ишмер маркум Чыңгыз Айтматов биздин элдин чыныгы досу болду. Ал уникалдуу жазуучу. Бул инсан түрк тилдүү элдин тарыхын жана маданиятын бүт дүйнөгө даңазалады. Өзүнүн өлбөс, өчпөс чыгармалары менен биздин элдин баалуулуктарын, салттарын дүйнөдөгү миллиондогон адамдардын жүрөгүнө жеткирди, деди Мирзиёев сыйлык тапшыруу аземинде. Сыйлыкты саммитке катышып жаткан президент Садыр Жапаров алган. Ноябрдан тарта иш берүүчүлөр чет өлкөлүк жумушчулар үчүн камсыздандыруу төгөмдөрүн Кыргызстандын жарандары менен бирдей төлөшөт, бул тууралуу мамлекеттик салык кызматы билдирди. Маалыматка караганда, буга чейин Кыргызстанда убактылуу жүргөн жана иштеген чет элдин жарандары үчүн иш берүүчүлөр пенсиялык фондко 3% төлөп келсе, эми 27,125% менен жүргүзүлөт. Чет өлкөлүктөр үчүн камсыздандыруу төгөмдөрүнүн тарифтери 2021 жылдын 15 ноябрындагы мыйзам менен өзгөртүлгөн. Келишим боюнча иштегендер, жеке ишкерлик менен алектенгендер, анын ичинде базарда иштеген чет өлкөлүк жарандар жана жарандыгы жоктор камсыздандыруу төгөмдөрүн Кыргызстандын жарандары сыяктуу өз алдынча жүзөгө ашыра алышат. Кыргызстанда камсыздандырылган гана кыймылсыз мүлктү сатуу жана сатып алуу сунушталууда. Тиешелүү мыйзам долбоорун экономика министрлиги коомдук талкууга койду. Бийлик мындай жол менен кыргызстандыктарды үй жайын камсыздандырууга жана бюджетти толтурууга үндөп жаткандыгын айткан. Экономика министрлигинин маалыматы боюнча мүлктү милдеттүү камсыздандыруу өрт жана табигый кырсыктар учурунда келтирилген зыяндын ордун тез арада толтурууга, өзгөчө кырдаалдардын кесепетин жоюу үчүн мамлекеттик чыгымдарды кыскартууга, калктын камсыздандыруу маданиятын жогорулатууга жардам берет. Кыргызстанда жыл сайын кыймылсыз мүлк боюнча 300 миңден ашуун келишим түзүлөт. Кыргыз жараны концепциясын жайылтууда жергиликтүү деңгээлде иш алып баруу маанилүү. Мында көп этностуу калк орун алган аймактарга басым жасалат. Ал үчүн кыргыз жараны концепциясынын алкагында этностор аралык мамилелер боюнча коомдук консультативдик кеңештердин төрагаларына, активдүү мүчөлөрүнө атайын окутуу семинарлары ишке ашырылып турат. Кыргыз жараны концепциясы Лейлек районунда ийгиликтүү ишке ашууда. Буга райондогу 15 ашык этностун өкүлдөрү кыргыз жараны концепциясын колдоого алганы мисал. Ошол эле учурда кыргыз жараны концепциясынын алкагында аймактардагы этностор аралык мамилелер боюнча коомдук консультативдик кеңештердин жетекчилери калкка туура маалымат жеткиргени натыйжалуу болууда. Кыргыз жараны 2 жылдан бери кабыл алгандан бери жер жерлерге барып элге түшүндүрүү боюнча коомдук кеңештерде дагы мүчөлөрүнүн дагы ролу чоң. Биз келип бир жерде тегерек столдордо анан мындай семинарларда өзүбүздө алган
bilimimizde barıp şu elge cayıltıp, düşüntürüp beriş boyunca bu milletimiz. Kırgız jaranı konsepciyasını işke aşıruuda köp etnostar orun algan aymaktarga basım jasalat. Etnostar aralık mamilenin bekemdegen koomduk konsultatifti kengештин мүчөлөрүн жергиликтүү бийликтин жетекчилери түзгөндүктөн аларга кыргыз жараны концепциясын туура жайылтуу үчүн атайын окутуу семинарлары өтүлүп турат. Негизинен бул кыргыз жаранын концепциясын кагаз жүзүндө калтырбоо үчүн муну ишке ашыруу үчүн биз жандуу кыймылдап жаткан учурубуз. Мындай 40'tan 50'den ашык семинар тренингдер өттү. Аны менен катар дагы тегерек стол жыйындар өттү. Баштапкы иш-чараларга салыштырмалуу бүгүнкү иш-чаралар айырмасы дээрлик бар. 2 жылдан бери кыргыз жараны концепциясын ишке ашырууда коомчулуктун активдүүлүгү күчөккени байкалат. Буга борбордо кыргыз жараны деген аталыштагы спорттук вело жүрүштүн уюштурулганы, атайын семинар жыйындардын өтүп жатканын айтсак болот. Иш план иштеп чыгуу оңой болгон жок, иш-чара пландарын. Себеби ал жерде негизги кандай күтүүлөр болот, анан ага кантип жетебиз деген баягы өзгөрүү теориясынын негизинде жасалды, өтө мындай индикаторлору менен. Бүгүнкү күндө ошол иш-чара планынын негизинде иш алып барылып атат да. Ал эми бүгүн Чүй, Ош, Жалал-Абад, Ысык Көл жана Баткен облусундагы коомдук консультативдик кеңештин төрагаларынын квалификациясын жогорулатуу максатында атайын семинар өтүлдү. Анда кыргыз жараны идеясын мындан ары жергиликтүү деңгээлде жайылтуу боюнча түшүнүктөр берилди. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, New TV. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Кыргызстанда террордук топтун активдүү мүчөсү кармалганын билдирди. Атайын кызмат билдиргендей, террорчулукка жана экстремизмге каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында тыюу салынган эл аралык Ислам мамлекети террордук уюмунун жана жихад тобунун мүчөлөрүнө акча которуу фактысы жана 2016 жылдын август айында Кытайдын Кыргызстандагы элчилигинин аймагында болгон террордук актынын уюштуруучулары аныкталган. Ошондой эле террор уюмдардын согушкерлерине жасалма паспорт даярдоо үчүн Кыргызстандын жарандарынын жалпы паспорттору Түркиянын аймагына өткөрүп берилгени боюнча маалымат алынган. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу самбо боюнча дүйнө чемпионаты старт алды. Баш калада өтүп жаткан дүйнө биринчилигине 49 өлкөнүн 500'гө жакын спортчусу атсалышууда. Дүйнөлүк таймашта мелдештер мырзалар арасында да, кыз келиндер арасында да болууда. Өлкөдө алгачкы ирет өтүп жаткан чемпионат качан жыйынтыкталат жана байге фонду канча? Таза Гүл Эмилбекованын материалында. Самбо бул душманды тез жана натыйжалуу куралсыздандырууга багытталган универсалдуу согуш системасы. Спорттун бул түрү кол салууну эмес, коргоону үйрөтөт. Ошондой эле самбо күнүмдүк турмушта зарыл болгон мүнөздү, туруктуулукту жана чыдамкайлыкты калыптандырат. Бүгүн баш калада дал ушул спорттун түрү боюнча алгачкы жолу дүйнө чемпионаты старт алды. Мелдешке дүйнөнүн 49 өлкөсүнөн 500'дөй спортчу катышууда. Дүйнөлүк таймашта мелдештер мырзалар арасында да, кыз келиндер арасында да өтүүдө. Чемпионатта Кыргызстандын атынан 21 спортчу атсалышууда. Машыктыруучулар атаандаштар ортосунда жарыш катуу жүрүп жатканын айтышат. Мыкты жыйынтык көрсөтүү үчүн спортчулар катуу эмгектенүүгө тийиш. Самбочулардын ийгилиги биздин жалпы аракетибиздин натыйжасы. Бул оор жумуш, бирок ага карабай спортчулар талыкпаган эмгектин аркасында мыкты ийгиликтерди жаратып жатышат. Чет өлкөдөн келген спортчулар да абдан күчтүү экен. Мен мамлекеттен суранат элем, спортчуларга мыкты чоң залдарды куруп беришсе. Бизде ушундай жогорку даражалуу мелдештерде заңгыраган кооз спорт залдардын жоктугу дароо байкалат. Ошондуктан дагы бир жолу суранам, бизге спорт зал керек. Дүйнө биринчилиги Бишкектин Газпром ден соолукту чыңдоо борборунда өтүүдө. Зал толо эл. Чемпионатка качкындар курамасы да катышууда. Спортчуларды колдоп ар кайсы мамлекеттен келген күйөрмандар да жок эмес. Все хорошо проходит, очень интересно. Чемпионат аябай кызыктуу өтүп жатат. Мен Израиль өлкөсүнөн келдим. Өз командама жан тартып колдоп отурам. Сынактын 3-чү күнү мен да килемге чыгам. Бизди жылуу тосуп алганы үчүн кыргызстандыктарга ыраазычылык айтам. Бүсү уровне өтөт. Даярдыктар аябай жакшы болуп, жакшы көрсөтмөлөрдү көрсөтүп атат.
жакшы болуп атабы. Кыргызстандын самбо федерациясы мелдешти өткөрүүгө бир жылга чукул даярдык көргөн. Мындай масштабтуу иш-чарага даярдануу жана өткөрүүгө мамлекеттен 4 миллион сомго жакын каражат бөлүндү. Ал эми байге фондун эл аралык самбо федерациясы камсыздаган. Ал 231 000 долларды түзөт. Биринчи орун 4 000 доллар, экинчи орун 3 000 доллар, үчүнчү орун 2 000 доллар. Международный федерациянын самбанын өзүнүн комиссиясы бар, алар келип текшерет, карайт. Ошол критерий боюнча биздин залдар, отелдерибиз, логистика ошонун баары туура келеби, келбейби. Ошол жактын баарын карап туруп, буйруса бизге ушундай чоң ишеничти көргөзүштү. Ошону менен биз быйыл дүйнө биринчилигин өткөрүп атабыз. Азыркы кезде айта кетсек, мынакей биздин курама команда жакында эле Ереванга барып келдик. Еревандан жалпы жондон 17 медаль алып келдик. Бир чемпион, 6 экинчи ор күмүш медаль, андан тышкары 10 кола медаль алып келдик. Бул жаштар, өспүрүмдөр арасында болгон биринчиликте. Андан тышкары Азия биринчилигинде көптөгөн биздин жаштарыбыз дагы, чоңдорубуз дагы жакшы-жакшы орундарга ээ болуп, чемпиондорубуз көп болду да. Быйыл бирөсө аябагандай жакшы результаттарды көргөздүк. Өлкөдө алгачкы ирет өтүп жаткан самбо боюнча дүйнө биринчилиги 13 ноябрга чейин созулмакчы. Чемпионаттын алкагында эркектер 58, 64, 71, 79, 88, 98 килограммдан жогору, кыз келиндер 50, 54, 59, 65, 72, 80 килограмм салмакта. Күжүрмөн самбо боюнча 58, 64, 71, 79, 88, 98 килограмм салмак категорияларында беттеш өтүүдө. Таза Гүлемилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV. Ушул менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.